Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кезекте биз ушул япошка унааларынын тартуунун экинчи бөлүгүнө келип жеттик. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн 2022-жыл 16-январь. Ушул Subaru Outback'тен баштаймын. 2004 жылы чыгарылган, 3 объемдо, 4000 8400 доллар. Пробег 167 миң километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Полная комплектация. Салон жабык экен, кожаный салон, мультируль. Кузовдо урулган жери жок, жасала турган жери жок. Канчага берейин деп атасыз, байке? Toyota Ipsum, 2002 жылы чыгарылган, 2.4 объемдо, 7700 доллар. Пробег 222 миң километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Газ, бензин, газ бар. Салонду тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай салон, отургучтардын абалы жакшы. Кузовдо жумуш жок, мына өзүңүздөр көргөндөй. Toyota Mark X, өзүңүздөр көргөндөй, Абхазиянын номеринде, 2006 жылы чыгарылган. 2.5 объемдо, 6800 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салон тартып коеюн, байке. Мына ушундай. Вложение жок, байке? Жок. Болушу канча болот? Айдаш керек, брат. Только айдаш керек, э? Айдаш керек. Обмен вариант болобу же наличный акча керекпи? Обмен карайбыз, брат. Карайбыз. Обмен карайсыздар, э? Обмен карайбыз дейт. Абалы жакшы. Артында парктрониктер бар. Honda Stream, 2003 жылы чыгарылган, газ, бензин. 6800 доллар. Объему 2, 210 миң километр жүргөн. Салон жабык, мына сыртынан тартып көрсөтөм. Коробка автомат. Өзүңүздөр көргөндөй, кузовдо эч кандай жасала турган жери жок. Жакшы абалда Honda Step RF3, 2002 жылы чыгарылган, объему 2, 6800 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салон мына ушундай. Азыр кузовдо жасала турган жери жок. Ээси жасала турган жери, карай турган жери жок, только айдаш керек дейт. Болушу канча болот, байке? 6,5 болот. 6,5, э? Обмен вариант карайсызбы? Жок. Наличный акча керек, э? Toyota Harrier, жылы 98, газ, бензин, объему 3, 6800 доллар. Дөңгөлөктөрү андай кышкы. Азыр салонду тартабыз. Ассаламу алейкум. Вложение жок, байке? Вложение, эч вложение жок, астыңкы эки солдатик алышып болду. Солдатик деле, э? Аха. Обмен вариант карайсызбы же обмен жокпу? Эмне вариант бар? Жакшылар бар. Карап көрөсүз, э? Жакшы. Рахмат. Кузовдо жумуш жок. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Honda Stream, жылы 2003, 1.7 объемдо. 5400 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салон ачык болсо, салонду тартабыз. Мына ушундай салон, отуруштардын абалы жакшы. Кузовдо эч кандай жумушу жок. Toyota Camry, 30 кузов, 2003 жылы чыгарылган. 2.4 объемдуу, 7600 доллар. Газ, бензин, дөңгөлөктөрү кышкы. Так. Кузовда жасала турган жери жок, кузов жакшы. Азыр салонду дагы тартып кетебиз. Салонду тартып коеюн да экен. Болушу канча болот? 7,5. 7,5, э? Обмен вариант жокпу же барбы? Бар. Обмен вариант болот, э? Рахмат. Toyota Ipsum, жылы 2003, 2.4 объемдо, 6500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Үстүндө багажник бар. Урулган жери жок. Арткы парктрониктери бар экен. Салон жабык. Мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Honda Fit, жылы 2002, 1.3 объемдо. 5900 доллар. Коробка автомат. Азыр ички салонун тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай, отуруштардын абалы жакшы. Мына ушундай, арткы багажник дагы тартып кетебиз. Ушундай. Honda Civic, жылы 2003, 1.7 объемдо. Баасын жазбаптыр, азыр ээсинен сурайбыз. Автомат коробка, дөңгөлөктөрү кышкы, расход 5.8. Ассаламу алейкум. Болушу канча болот, байке? 6,5. 6,5, э? Жакшы. Обмен вариант болобу? Эмнеге? Обмен жок, э? Вложение жок, э? Жок, вложение жок. Вложение жок. Там кайсы каналды? Кузовда эч кандай жумушу жок, арткы камерасы бар. Honda Odyssey, жылы 2003, 2.3 объемдо, 5400 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовда эч кандай жасала турган жери жок, урулган жери жок. Азыр салон жабык экен. Монитор бар, автомат коробка. Honda Fit, жылы 2003, 1.5 объемдо, 6200 доллар. Пробег 200 миң километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Арткы багажында 4 ВД деп жазып коюптур. Ички салон мына ушундай, монитор бар, мультируль. Кузовдо абалы жакшы, мына өзүңүздөр көргөндөй, урулган жери жок. Subaru Impreza, жылы 2003, 2 объемдо, баасы келишимдүү дейт, азыр ээсинен сурайбыз. Расход жүзүнө 8, 10, 12 экен. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Азыр ээсинен баасын сурайбыз. Ассаламу алейкум, байке. Канчада атасыз? Болор жери 4,6. Болору 4,6, э? Вложение жокпу? Вложение могу бир жак внутренний гранатасын которуш керек да. А, гранатасын которуш керек, э? Кичине мындай вибрация бар. Кичине разгон алып келатканда бир 40тан бир 60ка дейри да, бир аз бүлүнөрдөн көрсөң. Маанайым жок да. А мен текшертип пойдет, бир жак гранатасы деген да. Аха, рахмат. Бир эле гранатасында жумушу бар дейт. 4WD экен бул дагы. Toyota Ipsum, жылы 2001, 2.4 объемдо, 7300 доллар. Расход 9-10, дөңгөлөктөрү кышкы. Салону мына ушундай. Кузовдо эч кандай жумушу жок, парктрониктер бар. Үстүндө багажник дагы бар.